Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar, Qarshi 24 kanalining qatnashuvchilari. Sizlar men cho'g'i Osh oblasi Qarasoy rayonidan qarashdim. Madi aylinda sotuvchi jilqilar bor ekan, noshol jilqilarni ko'rgani kelyapmiz. Sotuvchi bilan bog'lanishib so'rashganda yaxshi otlar deb aytdi. Hamda esa biz borib ko'rayli, qanday otlar bo'ldi ekan, ko'ramiz. Alayga ketib boratgan yo'ldan sizlar mana o'sha ko'chani ko'rasizlar, Moydinov Shaynazar ko'chasi. O'shundan so'lga kirasizlar. Bu yerdan borganda bu yerda ko'pir bor, ko'pirdan o'tgandan keyin ikkinchi burulishdan o'ngga qayrilib kirsangizlar, sizlar ko'ruvchi otlar o'sha yerda ekan. Anda biz borib ko'raylik, qanday otlar ekan, cho'g' ko'ramiz. Hurmatli ko'ruvchilar, sizlarga ko'rsatuvchi mana otlarning yoniga keldik. Mana shunday genen eng talada sizlarga yaxshilab ko'rsataylik. Alg'atqi mana sizlarga yerda qashqani ko'rsataylikchi. Mundoy jo'n yo'lpisidan kelgan yaxshi otlardan biri ekan. Mana shunday o'rnida jo'n turib olgan, o'yinoqlab turgan otni ko'rib turasiz. Yaxshi qancha dedingiz hozir? Yozga bo'shdi. Hozirgi vaqtda 2 tashar quman ekan unda. Yemi tishim buzatat ekan. Mana shunday jo'ndan kelgan, o'yinoqlab turgan o'ta sini yaxshi ekan, ko'rasiz. Tishlarini yemi buzatat deb bir ko'rib qo'yilcha tishim ko'rsatgan bo'lsa. Yaxshilab. Ergim tishni bayqamasa yaxshilab ko'rib olingizlar, ko'rasizlarmi? Tishleri yo'q. Hozirlari yo'q ekan. 3 yoshda. Ayoy sini yaxshi ko'rib turasizlar. O'zi dog'i o'yinoqlab turgan. Paroda qanday bu? Bu argın paro. Argınlaştırılgan ha? Özü bulca Kırgızstan'dan çıkkan ha? Kırgızstan'da Bişkek'ten çıkkan eken. Görü otaslar öte son. Mında ordundan hatırlat kal çirkin. Yaxşıla bir görü olayla canından. Ondan son çurk atağız, bastırağız. Barın sizlerge görsetiyoruz. Mında diyeni taza hazırınca. Kökürektörün gördüğünü sorum. Mında ayağı genin kökürektük et. Ulaq hazırı yürü atas ha? Çetinden. Жакын жандап үйрөт атам дейт топторго акырындап үйрөт атат экен. Эгер сиздер ушундай атты издеген болсоңуздар көрсөңүздөр болот. Вот 94-төгү эни ал кандай? Өзүңөр бассаңсыр а эң кылып. Бала өзүн жылына басып. Өзүн жылына баскан экенсиңер да. Беркилер аттын туулган жылын басып коет да ошого сурап аткан. Жечиштери кандай болду эми бул? Жем берип атасыз а? Кандай жем берип атасыз азыркы убакта? Арпа жем берип атасы. 3 килограммдан жем жеп турат экен күнүндө. Токтогондору ооздагы жакшы эле элпек окшойт э, жумшак эле. Токтогондору дагы жакшы болуп атат. Арткы баскандарынан көрсөңүздөр, чатаяктар өтө кенен экен. Топто мына ушундай аттарды минип кириш керек чоң аламан улактарга. Жакшы тарбиялаш керек экен э. Чуркагандарын көрүп атасыздар. Biraz tuman bolup yaxşı görünmeye kaladı da sizlere yakından görürsünüz. Hazır çabuk gelecek at görüp atarlar. Çurkağanların da sözü yok attın. Öte son yaxşı çurka etken toktogondoru tüz get atat. Ben öyleyim bunday atlar işte çoğun alaman ulaklarda hiçbir atka jet girmeyit. Top koda girişleri yaxşı de paytalağız. Ondan sizlere yakın bolsa gelin uşul attı. Koldan çarvay alsanızlar bol atı. Baskanları da yaxşı ol atat. Ордунан жылганда кеткендери жакшы экен. Атка да баргандары жакшы боло атат. Алам десеңиздер чоң аламан улакка ушундай аттардан алыңыздар. Сиздерге албетте боюнда тартып көрсөтөбүз. Бою канча чыйып калат экен. Мына азыр жерден коюп тартабыз. Түз кармай бериңиз, түз. Бир аз жакшы турбай атат. Түз тартылып жатат. Камчыны коюңуз. Камчыны коюп 1.62 1.60 таза экен деп айта берейли. Өзүңүздөр дагы көрдүңүздөр, бою аябай жакшы. Сиздерге баасын айта турган болсок, бул атыбыздын баасын азыр 400 000 сомго коюп жатат экен. Эгер сиздерге мына ушул ат макул келип, жагып калган болсо, келесиздер, албетте баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. 400 000 деп 400 000ге сатылбайт, кеми болот албетте. Келиңиздер. Атты колдон чарбай алыңыздар. Ат деген мына ушундай болсо өтө сонун. Азыр бышты кезинде 3 жашар, бул дагы өсөт. Бизде алыста көрүүчүлөр дагы бар, башка өлкөлөрдөн, башка мамлекеттерден көргөндөр бар. Мына ошолор үчүн дагы эгер долларга айтып кете турган болсок, 4790 долларга ошонун тегерегинде болуп калат экен. Азыр сиздерге туман болуп турган үчүн жакшы көрсөтө албай жатабыз. Эгер өзүңүздөр ала турган болсоңуздар, келесиздер, жакшылап чаап, өзүңүздөр минип көрсөңүздөр болот албетте.
Sizlerge кийинки көрсөтүүчү атыбыз дагы бар. Мына ошону дагы көрсөтөлү. Бул дагы өспүрүм экен. Бул дагы даяр жаныбызда турат. Азыр бул атыбыздан дагы маалымат беребиз толук. Андан бизден алыстабай туруңуздар. Буну такалап көрдүңүздөрбү? Жоош, бардык нерсесине жоош. Жоош, а? Буларына кепилдик берип атат сатуучубуз. Баары жоош, жебичтери жакшы. Улака дагы жаңы үйрөтүлүп жатат экен. Андан келиңиздер. Эми сиздерге кийинки атыбызды көрсөтөлү. Экинчи бул өспүрүм сиздерге көрсөтө турган кара түстө экен, кашкасы бар. Азыркы убакта канча жашта бул? Полторашка деп алганбыз. Жазга 2 жашар тиштерин алмаштыра экен. Жазга 2 жашар болот, а? Тиштерин бир көрүп коелучу көрсөтө турган болсо. Жоош эле экен, а? Жоош. Тиштеринен көрсөтсөңүз болот. Кулун тиштери дагы турат дейт азыр. Бир катар айландырып сиздерге денин көрсөтүп коеюнчу. Дени таза. Бунун дагы бою бий экен, жакшы. Сын көрүп атасыздар. Эгер жаккан болсо, өзүңүздөр келесиздер, жакындан жакшылап көрүп, минип алсаңыздар дагы болот бул. Бою канча чыгып калат? Бунун бою 1.60. 1.60га барат, а? Анда бир тартып көрөлү, бунун дагы боюн көрүп коелу. Мына азыр сиздерге боюн бир көрсөтүп коелу. Бою азыр камчыны коюп атабыз. 1.60 экен. Болот. Бунун паразасы кандай азыр эми? Россиядан келген экен, а? Абакандан. Өзүңүз алганыңызга канча болду? Алганыма 2 айдан өттү, 3 ай болду. 2 ай, 3 ай болуп калды да. Көрүнүштөрү, сындары жакшы эле. Басыктарын көрөлүч, акырын басырыңызчы. Жеиштери кандай болду экен? Жеиштери жакшы. Жаңы үйрөнчү, а? Жаңы эле үйрөтүпсүз, а? Өзүңүз минип. Жаңы эле үйрөтүлгөн экен минип. Агабыз андай басыктары жакшы. Дени таза, жеичтери дагы жакшы деп айтып жатат. Баасын канча деп атасыз буну? 200 000 деп жатасыз, а? Жакшы кардар келсе арзан болот да. Сүйлөшөбүз да, кем бар го. 200 000ге бир аз кымбат айтпадыңызбы? Эми кээрчиси кымбат деп көрүшү мүмкүн. Алтын сыны деле жакшы. Айтканда кимге кандай билбедим, мен өзүмө жагат. Бир аки адамдар атты алып атат, аттарын көрөт. Атка жараша баа коюп атасыз өзүңүз, а? Атка жараша баа коюп атам. Келсе, жакшы кардар келсе сүйлөшүлөр болот эми, э? Айткан баага бербейсиз албетте. Жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр, 200 000 деп айтылыш баасы болуп жатат экен. Жакшы кардар келсе арзандатып берем деп жатат. Андыктан келиңиздер, бааны сүйлөшүп алсаңыздар болот албетте. Эми бир эки чаап көрсөтөлүчү, а? Чуркагандар кандай болду экен бул өспүрүмдүн? Мына ушундай ордунан жылгандары жакшы эле болуп жатат. Жаңы үйрөтүлүп жатат экен албетте. Эгер алсаңыздар, өзүңүздөр дагы жакшылап тарбиялап алсаңыздар болот. Мындай чуркагандары жакшы болуп жатат. Жакшылап дагы үйрөтүш керек экен, тарбиялаш керек экен. Жакшы. Муну такаладым деп калдыңыз. Ка туруштары кандай экен? Жүдө жоош. Жоош, а? Такалаган адам өзү деле айтты. Мында турганын көргөн эмес, жакшы. Такалаган киши өзү айтты, жоош деп. Мына ушундай экен урматтуу көрүүчүлөр. Өтө сонун. Жакын айдасаңыздар экөөңүздөр. Мына урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү мына ушул эки өспүрүм ат менен мына ушул 3 жаштагы атыбыз болду. Биздин чыгарылып жаткан аттарда эгер сиздерге жаккан болсо келесиздер, баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Сиздерде дагы мына ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Биз менен ар дайым чогуу отуруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Биз менен чогуу отуруңуздар.